Кыргызстан чектешкен мамлекеттерден буга чейин мына Кытай менен Казакстан ар кандай талаш тартыштар менен чек ара маселеси чечилген. Ошон үчүн азыр мындай мылтыктын үнү кылбай, ынтымак жашап атабыз. Бизде азыр чечилбеген Өзбекстан менен Тажикстан турат. Ушул эки өлкө менен дагы чек аранын чечилиши канчалык тез болгону жакшы. Бирок Өзбекстан менен талкуулаганда бүтүндөй депутаттарда дагы, элде дагы эң кооптондурган суроолордун баардыгы бул Кемпир суу сактагычынын четинде болуп атат. Жанатан бери ынангандарды дагы, ынанбагандарды да айттыңыз. Мен мына ынанбаган жок, бул туура эмес болуп атат, макул эмеспиз дегендердин дагы үч төрт аргументин айтып өтөйүн. Мен азыр жети суроо жазып келдим эле, Орто Токой боюнча жооп бердиңиз, ал боюнча маселе жок экен. Биринчиси, элди эмне кооптондуруп атат? Эртең 5 жылдан кийинби, 10 жылдан кийинби бийликтер алмашса, Өзбекстандын президенти азыр жакшы мамиле кылып атат, кетсе, кеткенден кийин мына чек ара жердин асты дагы, суу дагы биздики деп туруп, Өзгөндүн жанагы айылдарынын четинен баштап Ош Бишкек жолуна жакын калган жерге чейин тосуп алышса, зым менен тартып, ошол жерлерде чек аралачылар жанагы курал жарагы менен кайтарып турса, конфликт болсо эмне болот деген кооптонуу бул бар, биринчиси. Экинчиси, элдин ичинен сунуш айткандар да болду: сууну пайдалана бергиле такай, бирок жердин асты Кыргызстанда калсын деген дагы сунуш бар. Үчүнчүсү, мына жанагы экинчи стадияда турат биргелешкен комиссия деп, бирок ошол жерде өзбек тарап биздин жана комиссиянын мүчөлөрүн паспорт аркылуу, өздүгүн тактоочу документ аркылуу киргизет деп турат. Ал дагы бир маселе. Анан эмне үчүн көп ынанбагандардын позициясында мына менин колумда турат, бул Гавасай, биз алып аткан, мына биз Гавасай, бул Кемпир-Абад. Элдер дагы салыштырып көрүп атат. Гавасай бул мына тоо таш болгон жерди эмне үчүн биз моундай чалкып жаткан суубузга алмашышыбыз керек деген суроо бүгүнкү күндө элде бар. Ошол эле убакта азыр урматтуу президент айтып өттү, эгерде кийин кандайдыр бир маселелер болуп, эме болсо, кайра алмашсак болот, суу жок болуп, ошондой болсо деп. Бирок 11-беренеде жазылып турат, бул макулдашуу денонсацияланууга тийиш эмес деп. Демек, бул келишим менен биз чекитти коюп атабыз. Ушул жалпы кооптонуулар мына депутаттардын ою макул болуш керек. Элдеги жана ынанбаган жок, туура эмес болуп атат дегендердин жанагы кооптонуулардагы пикирлер, менин оюмча, мына ушундай деп ойлойм. Рахмат. Рахмат. Мен жооп берейин мына айткандарыңызга. Сиздин айткандарыңыздын баардыгы баягы эле популисттердин сөзү, бул бир. Экинчиден, сиз айтып атасыз, эмне үчүн биз Гавасайга Кемпир-Абад алмаштырышыбыз керек деп. Гавасайга эч ким Кемпир-Абад алмаштырган жок. Урматтуу Жанарбек Кубанычевич, окубайсызбы документтерди? Ал жерде Гавасай мурда курулбай калып кеткен Кемпир-Абаддын сол жээгинен өткөн каналдын ордуна компенсация катары алып атабыз. Бул биринчиден. Экинчиден, ким айтты сизге Гавасай тоо таш жаткан эле керек эмес жер деп? Андай эмес. Гавасай Кыргызстан үчүн эң сонун жер, тоолуу, жайыттуу, ошол жердеги элдин жүрөгү болгон жер. Сиз айткандай, ал кереги жок эле, жөн тоо таш экен деп айтканыңыз, бул баягы эле популисттердин сөзү. Андай айтпаңыз. Кыргызстандын ар бир ташы мамлекет үчүн эң керектүү. Анан сырткары, сиз айтып атасыз, мына эртең башка мамлекеттин президенти алмашып кетип, Мирзиёевдин ордуна башка келип, чек ара тосмолорду орнотуп алсачы деп. А эми мыйзам эмне үчүн кабыл алып атабыз анда? Мыйзамды эмне үчүн кабыл алып атасыз сиз? Мына мыйзамдын сиз ошол өкүлүсүз. Сиз азыр добуш бересиз, кудай буюрса. Мыйзамды кабыл алабыз и мыйзамды аткартышыбыз керек да. Ну, конечно, эгерде мыйзамды аткарбайбыз, биз бул кабыл алган мыйзамыңардын кереги жок деп мамиле кыла турган болсо, анда эл аралык мамилелердин өзүнүн тартиби бар, урматтуу туугандар, тартиби бар. Ошон үчүн мына мыйзамды кабыл алып, мыйзамга жазып атабыз биз ушунун баарын, мыйзамдуу болсун, ратификациядан өтсүн деп. Кудду ушундай мыйзамды өзбектер дагы өткүзүп атат өзүнүн парламентинен. Бул эми жөнөн жөн эле баягы популисттик кылып айта бериштин кереги жок. Үчүнчүдөн, анан айтып атасыз, денонсацияга жатпайт экен деп. Урматтуу Жанарбек Кубанычевич, бир тараптуу денонсацияга жатпашы мүмкүн, бирок сүйлөшүүлөрдүн негизинде кандай келишимдерди, кандай мыйзамдарды дагы сүйлөшүп туруп, эки тараптуу кылып алмаштырса же өзгөртсө болот. Мына биздин президентибиз ушул жөнүндө айтып атат. Рахмат.